Бүгүн 7-март, туугандар. Ош Чапалак унаа базарынын эң артындагы арзан, орто абалдагы унааларга, орто баадагы унааларга кезек келип калды. Бир катардан унаалардын баалары менен тааныштырайлы сиздерге. Бул жерде BMW турат, 76 менен 86, 86, 66 экен. Обмен бар, вариант бар унаалар тартабыз сиздерге арзан. Аягына чейин көрүп туруңуздар, толук үзбөй. БМВны көрүп атасыздарбы? Азыр кечки саат 5:30 болуп калды. Пулу канча экен, ака, бунун? Бул 250 000 деп атабыз. 250 000. Базар канча сурап атат, ака? Базар баа кылып атат. Баа кылып атат тең. А салондору көк түстө экен, а торпедалар, а стеналары дагы көк түстө экен. Состояние жакшыбы, ака, бул? Жакшы. Мотор кандайбы, мотор? 2.5. 2.5. Жакшы, өтө жакшы. Өтө жакшы. Обмен жолдору барбы? Бар, а жакшы, обмен жолдору бар экен, туугандар. Азыркы мен айткан номерларга байланышып, чалып биле бересиздер унаага тең. А көрөбүз, бул жерде сешка турат го. Сизденби, ака? Пулу канча экен, пулу сешка? Телефон номерлары бар экен: 0552 менен 74 73 76. 94-жылы чыгарылган, чала бересиздер. Ээси жок экен, азыр эле турду эле видеону баштардан алдым. Бул жака чызыбыйт окшойт. Бул жерде Ницсан турат. Бул 5-6 орунду окшойт, 7 орунду, 2003 экен. Телефон номерларын көрдүңүздөр, байланыша бересиздер. Азыр пулун билейли. Ака, бунун пулу канча экен бунун? 350 сурап атасыз. Тартыштары жакшы экен, иштеп келе окшош экен, а мунун, а жакшы. 350, мына ушундай 350 000 сом сурап атыптыр. Мына BMW канча болду экен? БМВнын дагы, BMW канча экен, ака? 370, 370 экен бул. Мен арзан өтпөй эле кымбаттатып кеттим менчи. 2002 экен бул. Эми тартып кете берейли, эле жок, артта экен. 0504 менен 45 45 77 номеруна байланышка чыгасыздар. Бул жерде Opel Vectra турат, 700 менен 02 50 45, 94-жылы чыгарылган, 70-60 миң тегерегинде ушулчу. Аласыздар, чаласыздар. Бул жерде Мерседес турат, узун мерс дейт го мына. Мунун пулу канча экен? Лимузин экен да бул. 78 менен 97 91 68. Кожаный салон экен ичинде. Ассалому алейкум. Эч ким жок экен. Салондорун көрдүңүздөрбү? Коробка механика экен. Пробег 316 000 жүргөн, ичи чоң экен негизи. Мына ушундай. Мындан да жакшы Вектра турат. Вектранын пулу канча экен, ака? 78 менен 75 46 96. Канча деди? 140. Таза экен. 140. Сүйлөшүңүздөр. Бул жерде Мерс поддержка турат. Мунун кагазга номерлери гана жазылыптыр, баасы жок экен. 78 менен 75 46 96. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул Mazda Tribute дейт. 0550 менен 09 04 22. Чалыңыздар. Канча экен, ака, пулу? 400 000. 400 000 сурап атасыз. Жакшы. 400 000. 400 000 сом сурап атыптыр. Көрүп атасыздар. Анда универсал турат, жинди экен. Универсалдын пулу канча экен, акалар? 200, 200. 200. 74 менен 83 06 18. 94-жылы чыгарылган. 124. Байланышыңыздар. Бул сатылды экен. Мынанын пулу канча экен? Бентон. 93 жылы чыгарылган, 73 менен 34 46 46. Бентонун пулу канча экен, ака? 107? 150. 150 деп атасыз, а? Жакшы. Базар канча кылып атат, ака? 110, а? Жакшы. 110 кылып атыптыр. Базар. Негизи ушундай. Бул жерде Audi 100 турат. 87 жылы чыгарылган бул инжектор. 0552 менен 59 58 75. Таксыр, пулу канча экен мунун? 150. 150 деп атасыз. Жакшы. Кайерде жүргөн Audi бул? Баткенде жүргөн. Баткенде жүргөн Audi экен, а? Обмен барбы, ака? Обмен жок. Обмен жокпу? Наличка. Боло турган канча болот экен, мына жакындаштырып айтыңчы. 130. 130. 130. Таза Audi экен. Таза Audi'лерди издесеңиздер, мына ушул Audi'ни сиздерге сунуштаймын. Бул жерде Мерс турат. Мында кимден экен универсал? Билбедим. Эгеси жок экен мындагы. Телефон номерларын айтып кете берейли. 74 менен 86 86 52, ушул номерларга салса, 90 жылы чыгарылган бул поддержка. Универсал. Канча экен пул, ака, бунун? 180. 70 канча менен 0554 менен экен 32 11 17. 94 жылы чыгарылган бул B4. B4. Пулу канча экен, ака, мына Сешкан? 270. 94 жылы чыгарылган. 1.8 объем бу? 8 автомат. 0555 менен 77 81 76. 1.8 автомат экен. Жакшы. Япошкабы? Германский. Германскийби? Япошкалар да бар да, а? Барбы? Япошкалар правый. Правый болот. Да. Бунуңуз канчабы? Бул деле ошондой. Бул деле ошондой. Жакшы. Бул механика экен, а? Салондору таза экен бирок. Көрүп атасыздар. Өзү таза. Өзү тазабы? Боло турган канча, ака, бунун? 240 болот. 240. 240. Бул жерде поддержка турат. 92 экен. 702 менен 32 19 19. Пулун айтып койгула, пулун эле. 120. 120. 120. 400 миң пробеги менен бул Мерс поддержка унаасы. Бул жерде кичине иши бар экен, краскасы көчүп калыптыр. Майли эми. Бул жерде универсал турат. Универсал, өткөндө дизелдерин сурадыңыздар эле, бул дизель экен, 77 менен 41 04 48. 86 жылы чыгарылган, 2.5 объем экен. Машина эмне болот, ака, сатылып атабы? Канча сурап атат, ака? 140. Салон жакшы экен, а? Көк түстө, жашыл түстө караңыздар. Стеналары да чехолдорго кадалган. Негизи агам таза минет экен мына. Байкап койсоңуздар болгудай. Базар канча сурады, ака? Базар 110го чейин. 110го чейин сурады, бербедиңиз, а? Туура келбей атат дең. Обмен барбы? Обмен жок. Обмен жок, наличка дең, а? Бир 120, 125тин тегерегинде экен да, ака, а? Жакшы. Наличка 120, 125 сомуңуздарды көтөрүп келе бересиздер. Жакшы. Моторлор бар жогу жакшы, ака, а? Привязной басылган. Жашайсыз. Байланышыңыздар. Бул жерде дагы дизель окшойт бул. 51 менен 62 27 28 номерларына байланыша бересиздер. 92 жылы чыгарылыптыр. 2.5 экен. Ассалому алейкум, ака. Пулу канча, пулу? 160. 160, а? 160 экен. Бирок ана мен тарткан жашылга жетпейт экен мунун состояниясы. Мындай армалап кое берейин. Бул 93-жылы чыгарылган, 704 менен 02 92 85. Пулу канча экен, ака, бунун? 180. 180 суроодасыз, а? Жакшы. 180. Туңуздар да. 180 миң сом. Мына ушундай бул жерде Б3 турат. Б3нин пулу канча экен, ака? 160, а? 160. 0555 менен телефон номерлары 84 98 94. Байланышасыздар. Так. Бул Вектранын пулу канча экен? Ака, жылы канча бунун? 91. 91 сатылдыбы? Жок, эми сатылды. Телефон номерларды айттың эми? Шунда 85 миң сурап атасыз. 999 менен 61 61 41 номерларына чала бересиз. 91-жылы чыгарылган 1.4 объем. Мына ушундай. Обмен жолу бар. Сатылды ака, алдыңыздарбы? Канча болду? 550. Бул жерде ешка турат. Пулу канча болуп тур, ака, пулу? Айтпады. Ака, пулу канча болду бунун? 130 кем бар, сатат экен. Телефон номерларга байланышасыздар. 130 кем бар. Мына ушундай. Жакка өтө берейли, бул маалыматы жок экен. Бул жерде Civic кетип турат. Бул жерде Мерс. Негизи базар жакшы бүгүн. Кагаздарын эле алып коюптур. Бул жерде 2-3 объем поддержка турат. Ээси болсо тартабыз, болбосо жок. 91-жылы чыгарылган экен. Гольф канча экен мунун баасы? 93-жылы чыгарылган, 125 миң сом. 709 менен 48 67 61 байланышасыздар номерларга. Ак түстө. Мазда турат го бул жерде, Мазда 2004 экен. 72 менен 199 352 деген номерларга байланыша бересиздер. Белый жемчуг. Пулун сурайлычы. Ассаламу алейкум, аба. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Пулу канча экен мунун? 300 кем бар. 300 кем бар. Пробег 213 миңдей болобу? 213 миң. Жакшы. Коробка автомат экен, а? Автомат. Жүрүштөрү кандай, аба? Жакшы. Коробкалар бар жогу? Бир кол минилген. Бир кол минилген, өзүңүз минген. Шаардан чыгып элек. Жок, карындаш минген. Карындаш шаардан чыгып элек, а? Жок. Жакшы. Тез арада чалыңыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Бир кол минилген дейт абам. Состояние жакшы эле экен. Чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот.